Улар жасап бериши аябай оор жерлерин жасап береби, кичине бир ушуга бир жардам болобу, ушу бала бакча балдарыбызга суук эмеле түшөт. Бишкек шаарынын номер 48 атайын мектепке чейинки билим берүү мекемеси ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн ылайыкташтырылган. Имараттын өзү 1985 жылы колдонууга берилип, андан бери тыңгылыктуу оңдоп түзөө иштери жүргүзүлгөн эмес. Ошондон улам буга чейин мында тарбияланган балдардын ата-энелери имаратты оңдоп түзөп берүү өтүнүчү менен шаардык кеңештин СДПК фракциясынын эл өкүлдөрүнө кайрылышкан. Мына эми минти бүгүн СДПК партиясынын ынтымактуу бакча долбоорунун алкагында бала бакчанын тегереги тазаланып, иретке келтирилип, балдар ойночу аянтча сырдалып бакталууда. Аны менен катар имараттын ичи дагы оңдолуп, терезелери алмаштырылып, жаңы тактайлар төшөлүүдө. Бул жерде ошо мүмкүнчүлүгү чектелген мектеп жашына чейинки балдар тарбияланышат. Бул болсо ушу биздин ынтымактуу бакча долбоорунун негизиндеги иш чаралар жүргүзүп жатабыз. Маанай жакшы, мындай иш чаралар дагы уланат шаарыбызда, шаарыбыз эмес, даже республиканын аймагында болуп турса абдан жакшы иш чаралардын бири деп ойлойбуз. Ынтымактуу бакча балдарга рахат тартуулайбыз долбоорунун алкагында аталган мекеменин тарбиялануучулары үчүн. Бүгүн оюн зоок концерттик программа менен коштолгон иш чара уюштурулуп, аны менен катар эле СДПК партиясы аталган бала бакчага жардам көрсөтүү максатында марафон уюштурууну ээп көргөн. Ал демилге көңүл сыртында калбай акцияны шаар тургундары, мамлекеттик кызматкерлер, ишкерлер колдоого алышты. Ал эми шаардык кеңештеги СДПК фракциясынын депутаттары болсо, бала бакчанын керектөөсү үчүн 150 миң сом которууну туура көргөн. Ынтымак бакчасын өткөзүп аткан ата энелер келишти, биздин да ушундай балдарыбыз бар, биякты көңүл бургула депчи. Анан бул дагы биздин программабызда бар болчу. Албетте мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга биз деген абдан чоң маани беришибиз керек, көңүл бурушубуз керек. Бул мамлекет эле эмес, эл жалпы деген мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга көп маани бериш керек деп эсептейбиз. Бүгүн эртең менен бери биз деген ушуякты жыйнап субботник кылып өткөзүп аттык. СДПК фракциясынын мындай жакшы демилгесин шаардык кеңештин башка фракциялары дагы колдоого алышып, буга окшогон социалдык маселелерди чечүүдө партиялар аралык кызматташтык эң маанилүү деп билдиришти мында келген фракция жетекчилери. Ал эми шаар мэри Кубанычбек Кулматов болсо, СДПК фракциясынын ынтымактуу бакча долбоору салтка айланып, жыл сайын өтүүчү иш чаралардын катарында болот деген үмүтүн билдирди. СДПК баштаган движение болуп калды да. Мына канча күн болду, 2 жумадан баштап ушундай короолордо эмелерде ушундай акциялар өтүп атат. Ошондуктан мына Март Аскерович, сизге чоң рахмат. Мэрияны чакырып ушул чогуу акылдашып ушундай жакшы иштерди баштадык. Ушундай эле иш-чара бүгүн номер 164 мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн бала бакчада өтүп, бул акцияда жалпысынан 3 миллион сомго жакын акча каражаты чогулду. Эми бул каражаттын бардыгы аталган бала бакчаларды оңдоп түзөө иштерине жумшалмакчы. Белгилей кетсек, ынтымактуу бакча буга чейин шаар ичинде 54 аргандай иш-чараларды өткөрүп, ага жалпысынан 10 миңден ашуун балдар катышкан.